саламатсыңарбы балдар Қырғыстандың жана дүйнөнүн тарыхы сабагы бойынша, мен мурзаев 5 бешинчи кластың материалында берілген «Байырқы доғырдығы олимпиадалық ойындар» деген теманы сілер менен биргеликте талкуулайбыз өтілген теманы қанчалық теманы канчалык деңгээлде өрді білу мақсатында кроссворд тапшырмасы беріледі. анда эмесе биринчи суроого бурабыз байыркы гректер кудайларды кайсы жерде жашайт деп ишенишкен ойлонууга он секунд убакыт берилет азаматсыңар албетте бул олимп тоосу болчу экинчи суроого көңүлүңөрдү бурабыз гомердин чыгармасы эмне деп аталат туура таптыңар бул адиссея болчу үчүнчү суроого көңүлүңөрдү бурабыз олимпиадалык зевистин айкелин жасаган гректердин белгилүү скульптору архитектору ким туура бул фидий болчу кийинки суроо байыркы егей маданиятына таандык шағарылардың бірі бұл. тура бұл микен шағар олчы. анда сауағы сабагыбызды ұлантауыз. гректер спорт менен машыгууну жакшы көргөн биздин заманга чейин 776 жылы алгачкы жолу элиндердин улуттук майрамында олимпиада оюндары өткөрүлгөн ошол жылдан баштап төрт жылда бир жолу олимпиада оюндарын өткөрүү салтка айланган оюн башталаарда олимп тоосунда күндүн нурунан алынган ыйык от жагылып оюн бүткөндө өчүрүлгөн олимпиадага катышкан спортчулар спорттун беш түрү узундукка секирүү диск ыргытуу жаа атуу чуркоо жана күреш бойынша мелдешіп, күш күч сынашкан спорттун катышуучулары атлеттер бірінші күні құдайға құрмандық чалып сыйынышкан Қалыстардағы өздерінің өздөрүнүн таза тақ Әділетті өткару үшін құдайға сыйынып ант беришкен кийинки күндөрү спорт мелдештери өткөрүлгөн ипподромдо болсо арабалардын жана күлүктөрдүн мелдеши уюштурулган төрт ат чегилген арабалардын жарышы өтө коркунучтуу болгон ипподромдун аренасын он эки жолу айланып чыгуу керек эле араба айдагычтар арабанын үстүндө тик туруп алып аттарды айдашкан чымын куюн болып баратқан арабалар бұрылыштағы мамыларга же башка бирөөнүн арабасына тийип талкаланган учурлар көп болған. талкаланган арабанын үстінде башка арабалар да келип урунуучу бир жолу чабышта арабаның арабанын сегизи талкаланган жеңүүчүлөр ыйык зайтун дарағының бутагынан жасалган гүл чамбар менен сыйланган оюнда жеңген адам өзүнүн үйүнө кайтып келе жатканда шаардын бүткүл калкы аны утурлап тосуп чыгышкан ал мек мекенин даңктагандыгы үчүн анын урматына арнап эстелик орнотушкан олимпиадалык оюндар элладалыктар үчүн чоң майрамга айланып элладалыктардын ынтымагын чыңдаган жана спорттун жайылышына чоң өбөлгө болгон олимпиадалык оюндар грециядагы олимпиадалык оюндары зевс кудайынын урматына арналган уламыштар боюнча бул оюндарды геракл негиздеген оюндарга эркин элладалыктар гана катышууга укуктуу болгон олимпиада оюндарында Аялдардың қатышуысына тыю салынған. ошондой эле аларға ойын учурунда олимп тоосуна жакын барууга уруксат берилген эмес гректер үчүн олимп ыйык жер болгон анын дал ортосунда заңкайган храм тұрған. анын ичинде зевстин фидий жасаған зор эстелиги қойылған. зевстин храмынын айланасында башка имараттар жана кудайлардын баатырлардын жана оюндарда жеңип чыккандардын эстеликтери жайгаштырылган оюнду көрүү үчүн миңдеген адамдар жөө атчан арабачан жана кеме менен сүзүп келишчү олимпиада оюндары жүрүп жаткан грецияда согуштар токтотулган үч жүз токсон төртүнчү жылы катуу жер титирөөлөрдүн натыйжасында олимп кыйроого учураган ага байланыштуу байыркы олимпиада оюндары токтогон бир миң сегиз жүз токсон алтынчы жылы бул оюндар кайра жандана баштаган ошол жылы төрт жылда бир өткөрүлүүчү эл аралык ири спорттун мелдеш олимпиадалык оюндарды өткөрүү боюнча чечим 1894 жылы парижде болгон ел аралық бірінші атлетикалық конгрессті кабыл алынып ел аралық олимпиадалық комитет түзілген. ал комитеттің жетекшісі олып, Пьерде де кубертен шайланған. Олимпиаданың салтанаты болоор күні факел жағу салтқа айланып қалған. олимпиада оюндары негизделген күндөн бери канчалаган кылымдар өттү бирок анын мааниси бүткүл дүйнө жүзүндөгү олимпиада оюндарынын андан ары өнүгүшүнө зор таасирин тийгизген олимпиада оюндары азыркы учурга чейин ойнолуп келет олимпиадалык оюндар ар бир төрт жылда өткөрүлөт оюн өткөрүлүп жаткан кезде ебегейсіз зор факел күйіп тұрады анын отун олимпиададағы күндің нұрынан жандырып алышып анан мелдеш бола тұрған жерге миңдеген километрді басып алып келу салтқа уланып келуді өтілген тема бойынша кайтарым байланыш кылабыз сүрөттөргө карап суроонун жообун табабыз биринчи сүрөткө көңүлүңөрдү бургула байыркы грецияда олимпиадалык оюндар кимдин урматына арналган туура албетте бул зевс кудайынын урматына арналган экинчи сүрөткө көңүлүңөрдү бурабыз бул от жанбай туруп олимпиадалык оюндар башталбайт Бұл қандай от болды екен Бұл бұл албетте факел акыркы сүрөткө көңүлүңөрдү бурабыз олимпиадада жеңүүчүлөр эмне белек алышкан Тура Бұл гүл чамбар зайтун дарагынын гүл чамбары болуп эсептелет ушу менен сабагыбыз жыйынтыкталат силерге атайын үй тапшырмалар берилген биринчи үй тапшырмасы китептеги суроолорго жооп берүү жүз жетимиш жетинчи бетте терминдер менен иштөө ал дагы ошол эле бетте үчүнчү тапшырмабыз жумушчу дептердеги биринчи экинчи үчүнчү тапшырманы аткаруу акыркы тапшырмабыз ребус түзгүлө деп турат бул жерде байыркы грек олимпиадалык оюндарынын жүрүшүнөн қатыштырып түзішуіз керек ат мисалы атлет атлет көңүл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат саламатта қалыңыздар.